Шүгүр, сабыр, Алланын топугу менен, Алланын ырайымы менен ушул ибадатты аткарып жатамын, тобо жана ушул сыяктуу амалдар, бул жүрөктүн амалдары болуп эсептелинет. 12-кылымдын белгилүү залкар аалымдарынан Ибн Ажиба рахматулла алей Икадил Химам деген китепте ушул жүрөктөрдүн амалдары тууралуу мындайча айткан: кыпындай дейт, кыпындай жүрөктүн амалы. Кыпындай эми билебиз да, дарра дейт араб тилинде. Кыпындай жүрөктүн амалы тоодой дененин амалынан артык дейт. Демек, сизге Аллах Таала неамат берген кезде кыпындай жүрөгүңүз менен Аллах Таалага шүгүр келтирсеңиз, жүрөгүңүз менен ар бир дем алып, дем.